Ассалому алейкум, амансыздарбы, туугандар! Бүгүн число 9-январь 2025-жыл. Буюрса, сиздерге ушул ноокаттагы бүгүнкү эртең менен курстар менен тааныштырабыз, достор. Бирден сөзсүз лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп. Буюрса, бүгүн дагы курс жакшы, буюрса, дагы бүгүн бир аз өсүптүр, достор. Биздин каналыбызды көптөн бери келип көрүп жүргөн достор, Алла ыраазы болсун. Анан анча мынчасы комментарий жазыптыр, жалган маалыматты чыгарба, көтөрүлбөп турго деген. Бул каналды көптөн бери көрүп жүргөндөр өздөрү билет, бир жумадан бери рубль банктарда 75ке түшүп кеткен. Кечээ банктар полный ачылып, кайра 78ге чыгып, бүгүн болсо Финанс Кредит банкта рубль 0,81 болуп калыптыр, сатып алуу болсо 0,87, доллар 86,85, евро 89 сом 00 экен, достор. Буюрса, жакшы үмүттөбүз, жакшы ниет кылабыз, дагы көтөрүлүп калат деген жакшы үмүттөбүз. Капитал банкта 0,80 экен, бул жерде сатып алуу болсо 0,850, доллар 86,85, евро 89 сом 20 тыйын экен. Байчин банкта рубль 0,80 экен, доллар 86,85, евро 89 сом 20 тыйын экен. Коммерческий Кыргызстан банкта эмнегедир эң арзан ушул жерде экен, 0,75 тыйын экен, достор. Доллар 86,85, евро 89 сом 20 тыйын. Акча алмашуучу обменкалардан 0,81 экен, достор. Баардык акча алмашуучу жайларда 0,81, анча мынчасында 80 экен. Мына ушинтип биз видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайк басып, дагы бир жолу лайкты басыңыздар. Биздин каналга сөзсүз катталыңыздар. Биз буюрса күн сайын курстарды чыгарып турабыз. Баарыңыздар сак саламатта калыңыздар.